Кубанычта суу ичмей батпай турат. Кубанычымды тең бөлүшкөнгө куш келипсиздер. Балам менен кызым Наима, өмүрлөрү узун болсун, эч качан колдору үзүлбөсүн, кармашкан колдору. Көп балалы чакалуу болсун, узун өмүр каалайм. Балам Бекбол, келиним Наима, бактылуу болгула, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула, ден соолук биринчиден. Анан бала чакалуу болгула, ар дайым Аллахым өзү колдосун. Көп жашагыла, ошо. Керемет каалоо тилек болду. Гүлмайра апанын урматына, туугандар.